саламатсыздарбы нтс телеканалының түз эфирин жаңылыктар маалымат кызматы улантат студияда алтынбек бедилов баткен обласында жалпысынан абал туруктуу Бұл тууралуу президенттин баткен областындагы өкүлчүлүгүнөн билдиришти учурда күч түзүмдөрү күчөтүлгөн тәртіпте қызмат өтөп жатат Гече кешінде да кыргызстан менен тажикстандын чек ара башчылары уларбек шаршеев раджабали рахмон али делегациялар делегациялар жолугушушкан анын негизинде чек арадагы чыр чатак учурунда чек арага тартылган кошумча күч жана каражаттарды эки күн аралыгында туруктуу жайгаштыруу жайларына алып чыгууну улантуу макулдашылган мындан тышкары тараптардын чек ара өкүлдөрүнүн ичинен жоопкерчиликтүү аймактар боюнча жумушчу топ түзүлүп алар кыргызстандын жана тажикстандын чек ара кезметтеринин жүрүү маршруттарын тактоо боюнча иштерди жүргүзүү сүйлөшүлдү ошондой эле жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары укук коргоо органдары менен биргеликте чек арага жакын жайгашкан райондордун жергиликтүү калкына жерди жана сууну биргелешип пайдалануу тартиби жөнүндө мурда жетишилген макулдашууларды сактоо боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүшү керек мындан тышкары кыргыз тажик тилкесинде чек арачылардын өзүн өзү алып жүрүү талаптарын так аткарууну камсыз кылуу милдеттендирилди жолугушуунун жыйынтыгында делегация башчылары протоколго кол коюшту эске салсак эки күн мурда кыргыз тажик чек арасында ок атышуу болуп анын кесепетинен кыргыз тараптан бир жай тургун жана бир чек арачы жараат алды тажик тарап кыргызстандын достук айылын минометтон аткылаганы да маалым болду ошондой эле президент садыр жапаров өзүнүн facebook баракчасы аркылуу коомчулукка кайрылып анда чек арадагы кырдаалды ого бетер курчуткан ар кандай фото видео материалдарды чыгарбоону суранды анда мамлекет башчысы алғач өлкө демократиялық жолдон тайбай тұрғанын, сөз еркіндігі адам укугу сөзсіз сақталарын билдирген бирок жалпы журналистерден өздерін блогер деп эсептеген жарандарыбыздардан бір несеріне сұранам. кошуна мамлекеттер менен болгон чыр маалыматты өзіңір қалағандай бұрмалап жана алардың жетекшілерін мазақтап арғандай видео фото материалдарды таркатканды токтоткула тұқ Бұл кылыгыңар моралдык этикага туура келбейт Мұндай қылығың менен авалды оғы бетер курчутканга екелді қайраштыруға түрткі түрткү жатасыңар деп жазған. 30 жылдан бері чечілбе келген маселе абдан қылдаттықты, қыра талап кылаарын белгілеген. ошондой эле учурда иштер жүріп жатқанын жана президенттік мөнөті бүткөнчө бұл маселени чечеріне ниеттер бар екенін білдірген. валюта рыногундагы түшүнүксүз олку солкулук ишкерлердин ишмердүүлүгүнө оор кесепетин тийгизип жатат бул тууралуу бүгүн жогорку кеңештин отурумунда депутаттар айтып чыгышты алар бул кырдаал боюнча улуттук банктын жетекчилигинен маалымат берүүсүн талап кылышууда эл өкүлдөрү эки күндүн биринде эле акш акчасынын наркынын кескин өзгөрүп жатышы кандайдыр бир күмөн ойлорду жаратып жатканын айтышууда акыркы эки үч күндө доллардын куну түшкөнү байкалууда Бүгінгі күгіннің қарата анын арқыз сату 83 сом болса, сату алу 84 сом 50 түйінде түзуден. Білгіле кетсек, дүйін ақырқы 2 айдан берке геосаяси қырды алдан ұлам валюта арын ағында тұруқсузды Қырғыстанда доллар айында 106 сомға чейін шығып, 2-3 жүмаралығында қайра 85-86 сом болып қалуына келген кечээ күнү биз бул жерден сүйлөгөндөн кийин 2 саат аралыгында 10 сомго айырма болду дүйнөлүк банкта 92 эки сомдон турган курс 82 эки сомго түшүрдү бул жалпы коомчулукта бир чоң күмөн жаратып атат эмне себептен мындай улуттук банк кандай оюндарды жасап атат деп себеби бул стабилдүүлүк болбой атат доллардын кунунда ошого келип мындай кеңири коомчулукка түшүндүрмө берип койсо жакшы болмок жер жерлерден -cer ишкерлер жалпы суранып атышат кандай кылабыз деп ошондой эле эл өкүлдөрү кыргыз казак чек арасындагы ак тилек кара суу өткөрмө бекетинде кезек күтүп турган беш жүздөй жүк ташуучу унаанын маселесин тез арада чечүү керектигин айтып чыгышты учурда кезектин узундугу беш алты чакырымга жетүүдө анда айдоочулар чек арадагы абалдын себебин эч ким түшүндүрбөй жатканын айтышууда ошондой эле айрымдарында тез бузулуп кетүүчү товарлар бар экенин билдирип тиешелүү жактар бул маселени тез арада чечүүсү зарыл дешет кыргызстандын чек ара кызматы тоскоолдуктары казакстан жактан болуп жатканын билдирүүдө казакстан болсо бул боюнча эч кандай комментарий бере элек акыркы кездери казакстан тарап кыргызстан аркылуу жүк алып киргендерге эрежелерди катаалдатып түйшүк жараткан учурлары көбөйүүдө мунун кесепетинен үчүнчү өлкөлөргө товар ташып бараткандар улам бир текшерүү пунктунда жумалап айлап туруп калган учурлар да кездешүүдө казакстан менен кыргызстандын чек арасында турган камаздар боюнча беш километр узундугу болгон биздин фуралар ошол жерде турат ошол жерде кафе дагы комок дагы жок экен үйүнөн тамак ташып отурат экен бул эмне деген нерсе биздин өкмөт эмне кылып отурат барып чечпейби мына он беш жыйырма күндөн бери ушул жерде айтабыз канчалаган депутаттар айтты эч кандай тыянак жок чечилбейт азыркы күнгө биздин кыргызстанга керектүү товарлар бар анын ичинде элибизге мына ындай боло берсе болбойт да ондо эмне үчүн биз эске кирдик болбосо чыгып кетишибиз керек мындай мамиле кылса болбосо жакшы мамиле кылыш керек же биздин өкмөт башыбыз жакшы иштебей жатат же болбосо бизди мындай эсептешпей жатат башка мамлекеттер биз мененчи качанга чейин ушундай элибиз кыйналып жүрө берет ушуну протокол тапшырма берсеңиз таможнягабы өкмөткөбү ушуну тез аранын ичинде чечип жеринен барып чечип берсин өкмөт өзүнүн өкүлүн жиберсин болбосо казактар менен сүйлөшсүн биз мындай отура берсек качана чийн отурабыз ысык көл обласынын чолпон ата шаарындагы паркты көрктөндүрүүгө бөлүнгөн акчадан өнөп алган кызмат адамдары кармалды бул тууралуу башкы прокуратуранын басма сөз кызматы билдирди маалыматка ылайык ысык көл райондук прокуратурасы чолпон ата шаарындагы паркты көрктөндүрүү жана жашылдандыруу долбооруна бөлүнгөн каражаттардын пайдаланышы боюнча ысык көл областынын өнүктүрүү фондуна текшерүү жүргүзгөн анда чолпон ата мэриясынын жана өнүктүрүү фондунун кызматкерлери жогоруда аталган долбоорду аткарууда кызмат абалынан кыянат пайдаланышып аткарылбаган иштин да көлөмүн жогорулатуу менен мамлекетке жети жүз жыйырма миң сомдук зыян келтиришкени аныкталган бул факты боюнча кызмат абалынан кыянат пайдалануу менен кылмыш иш козголуп тергөө жүрүүдө сиздер ушул саатка алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар биздин каналдан алыстабаңыздар